Ассалому алейкум, достор! Планета Электроника дүкөнүнө кирип, азыр ичкериден ушул күнүмдүк турмуш тиричиликке керектүү буюм тайымдардын бааларын билип бергенге аракет кылабыз. Анда эмесе кеттик, канал биз менен болуп туруңуздар. Каналды колдоп, лайк басып, комментарий калтырып туруңlar. Каналга каттала электер болсо, катталып кеткиле, туугандар. Холодильниктер бар экен, 12 000 сом экен мына ушул холодильник. Мынабунусу 13 490 сом дейт, мынабусу 13 800, бунусу 14 900, мынабул 14 900, мынабул 20 000, бул 14 900, 27 000 экен. Чоң холодильниктерди өткөндө тартканбыз, LG холодильниктер. Булар тартпай эле коеюн, мынабул кичинерээкти тартып коеюн. 28 990 дейт. Бул морозилка экен, мындай ичи. Бул жакта дагы морозилкалар бар экен, буларды дагы тартып коелу. 45 000 сом, мынабунусу 33 900 дейт. Чоң дүкөндөргө ушундай экен, достор. Мына чоңду көрүп коеюн. 54 000 экен мына ушул чоң. Бул жакта швейный машиналар бар экен. Лидер дейт, 13 900 экен. Мына дагы 12 900 дейт, швейная машина Лидер. Астра Люкс дейт, 10 000 экен. Лидер 16 900, мына 18 000 экен. Мынабунусу 12 900 экен, мынабул 15 900, мынабул 15 900, мынабул 14 400. Үстүндө дагы бар экен, мынакей үстүндөгүлөр 33 400 дейт. Японский мынанда турат, Toyota деп, швейная машина Toyota 29 000. Мынабул Чайка дейт, 24 000 экен. Мына ушул. Мынабул 13 900 дейт. Мынабул дагы Чайка дейт, 16 900. Мынабул 22 000, мынабунусу 16 900, Toyota дейт. Мына ушундай экен, достор. На опылитель для одежды дейт, 4000 сом, 4900, 5900, 4300 дейт. Үтүктөр 14 000 экен, мына ушул кызыл. Мынабунусу 17 000 экен. Бунусу 10 000 экен. Бул Браун дейт, 12 600. Мынабул 8000 экен. Мынабул дагы 8000 экен. Мынабул 3400 дейт. Бул жакта принтерлер. Epson 74 900. Бунусу 14 900 дейт. Epson бул дагы. Мынабул 69 000 дейт. 79 000 Epson бул дагы. Epson 49 000. Мынабул 26 000 экен. Мыналар принтер 16 000 дейт. Мынабул 14 000 дейт. Так, мынабул 73 000. Ушундай экен баалар. Могул термочайник 5000 экен, мынунусу 4800. Мыналар Тефаль типа электрический чайниктер 3700, 8400, 3300, 3700, 4900, 5300. Ушундай экен, достор, баалары. Кофеваркалар 8000, мунусу 5600, мынау 14 000, 5300, 9000, 5600, 5900, могул 15 400 дейт. Могул 19 000 экен, мынау 8000, мынау чекедеги 12 000. Достор, могул жерде мойкалар бар экен. Мынау мойка мойка высокого давления дейт, 14 900 экен. Мынабысы 18 900 экен. Так, могул дагы мойка 27 900. Баалары ушундай экен. Мындай удлинительдер 6300, 4100, 5600 дейт. 30 метрлик экен 5600дүгү. Бунусу дагы 30 метрлик экен. Бул дагы 30 метрлик экен. Пылесостор мынау чекедеги 7200, андан кийинки көк Samsung 8400, андан кийинки кызыл 8900, мынау Samsung 11 000 дейт. Робот пылесостор 29 900, 23 490, 37 600, 21 000, мынау чекедеги 20 000 экен, 20 290 сом. Бул жерде рассрочкага дагы берилет экен, достор. Мынакей плиталар 2400 дейби, ой, 29 900, 63 000, төрт көздүү. Бунусу 40 000 экен. Бунусу аппагы 36 000, мынау дагы 36 000, мынау 39 000 экен. Ушинтип кете берет экен, достор. Өткөндө глобусту тарткам, буларды тартпай эле коеюн, а башка нерселерди тартайын, эмнелер бар экен. Так, мына жерде мини печ дейт, 6290 сом экен. Мына плита настольная дейт, 4900. Мындай чакан кичинекей плиталар бар экен, 1790 сом. Мунусу 5790 сом. Ушундай экен баалар. Мына 2900. Микроволновкалар мына кара 9000 экен, андан кийинки серый 13 000 экен, андан кийинкиси 19 000, 17 000. Мынабунусу 11 000, мынабул 9990, 15 000, кийинкиси 10 000. Ошентип кете берет экен, достор. Микроволновкалар ценалары ушундай экен: 15 000, 16 000, 16 900, 490, 13 000, 19 000. Бул жакта мультиваркаларды тартайлы. Мультиварка 19 000 дейт. Тефаль, мультиварка Тефаль 10 000, мынау 12 000, 9000, 6800, 6490, 6490, 8590, 11 000, бул жагы 15 000 экен. Бул жакта мясорубкалар бар экен. 17 000 экен мына ушул биринчидеги, андан кийинки 14 000, 15 000, 10 000, 13 000. Могу гриль контактный дейт, гриль бышыра турган эме. Мунун түбүндө мясорубкалар турат. Так, бул чекеден баштайын: 11 000, 9000, 9000, 7000, 5000, 7000, 7000, 12 000, 7000, 6000, 4000, 3000. Мясорубкалардын баалары ушундай экен. Мульти гриль дейт, 6000, 2300, 1900, 1690, 2190, ушундай болуп кете берет экен баалары. Жеңелерге мына күнүмдүк тиричиликке керек жарактуу бычакты карап коелу: 1790. Бул кәпкүр, чөмүчтөр. Так, набор 4200 экен мына ушул набор кәпкүр чөмүчү менен. Кастролдор 2000ден, 1400, 1300, 1600, 3400, 2900, ушундай болуп кете берет экен баалар. Сковородкалар мына бул 2690. Мындай набор ключтөр 5190 сом экен ушул набор. Сүрөтү турат мына ушундай, 5990 сом экен. Бул жакта термостор бар экен. Термос 4490, 3990, 3990, 3000дин айланасында экен мына ушул термостор. Фен, так, 5000, 10 000 дейт, 8000, 4000. Фендер дагы бар экен мынакей. Бул жактагылар бир аз арзаныраак: 8000, 7000, 9000, 2000, 3000, 4000, 2000, ушундай болуп кете берет экен. Бул жакта мындай телевизорлор бар экен. Мына ушул телевизор LG 86 000 сом экен. Анын үстүндөгү 52 000 сом экен мына. Мына 43 000 экен. Андан кийинкиси дагы 43 000 экен. Мына кичинекей 24 000 экен. Мына чоңу, ой, аяш чыгып калды, 86 000 экен бул. А мынабысы чоң, бул 129 500 сом экен. Бул жакта дагы телевизорлор көп экен. Бул жерде рассрочкага берилет экен, туугандар. Келип, каалаганын тандап алып кетсеңер болот экен. Каналга катталып, лайк басып, дагы эмнелерди жазайлы, комментарийге калтырып кеткиле. Холодильниктерди өткөндө тартканбыз. Биз силер менен коштошобуз. Каналга лайк басып, комментарий жазып коюңуздар.